Эки дос жөнүндө анекдот. Президенттин жардамчысы шефине шашып кирип мынтет дейт: «Улуу урматтуу президент сизди тезинен телефон чалсын дейт». «Ким экен мага телефон чалсын деген?» Президент жардамчысына таң калат. «Камчыбек Кыдыршаевич», — деп мукактанат тиги. «Эмнеге ага мен чалышым керек? Мен президентминби же албы?» — деп президенттин ачуусу кайнайт. «Сиз да сиз, бирок сизди президенттик такка отургузган киши менмин. Менин алдымда ал никто», — деп атат. Муну уккан президент бир топко ойлонуп отуруп, жардамчысы чыгып кеткенден кийин трубканы алат. «Алло, досум, мени телефон чалсын деген экенсиң». Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка, жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.